Ассалому алейкум, Ютуб көрүүчүлөр, кандайсыздар, туугандар? Талас областынын Манас районунун тургундары, Манас району Покровкада жакшы жаңылык. Сиздер көрүп тургандай, уникалдуу товарлар деген магазин ачылыптыр. Бул жакта бытовой товарлар, Кытайдан келген товарлар, идиш аяк, крем сирем жана башка товарлар көп экен да, эң керектүү. Азыр ичине кирип, кеңири дагы сиздерге көрсөтүп берем. Бул жактын точный адреси бул центрдагы Алтын Ордону билесиздер, жанындагы Ысык Нан, ушун Ысык Нан жанында эле, туугандар. Буюрса, ичине кирип көрсөтүп беребиз. Азыр эми шашпай бир отуруп көрө турган товарлар экен да, майда чүйдө керек нерсе баардыгы бар экен. Бисмилля деп кирип көрөйүк анда. Мына, уникалдуу товарлар интернет магазин дейт. Бул жактагы телефон номери да жазылып турат, анан Инстаграм баракчасын да өзүнчө коюп коеюн экранга. Инстаграмга катталып да, кандай товарлар келип атат, баарын көрүп турсаңыздар болот. Киргенде эле ичи таптаза, бир аккуратный экен да. Анан азыр бул жактан сатуучудан дагы сурайбыз. Келиңиздер. Саламатсыздарбы, кандайсыздар? Жакшы, кандайсыздар? Келиңиз. Жакшы. Эми жана бир сыйра кыдырып көрүп кеткем, анан бүт эркекке да, аялга да керек нерсенин баары бар экен бул жактачы. Анан очередь экен бул жакчы жана, анан кичине эл кетсин деп келдим да. Давай, давай, кириңиздер. Элдер келип атат. Каягынан баштасак эми, бир башың айланат да. Эми булдан бир тааныштырып кет ушулардычы. Бул эме да, картошка, эме, фрукты салып койгонго да атайын удобный, и местону да аз ээлейт. А, жыйнап да коет экенсиң да? Жыйнап да коет. Кытайдын чыгарбаган жок же. Анан бизде жаңы келди, но шкафтар келди. Бул баягы комоддой эле да, ичи да кенен. Буга идиш деле салып койсо болот экен да? Ооба, салып койсо болот. Бул тиги ылдыйдан баштаппы ошо, бир, эки, үч? Бешөө. Беш экен да. Бул үчөө, мынакей. Бул мына баштап үчөө экен. Үчөө. Бул чакан э? Просто бийик кылып коюп койгом да буну. Бул жерде баардык товарлар бар. Өзү магнит экен э, карасаң. Магнит. Жабышып калат экен. 3500 сом экен, бул 6000 сом. Жана дагы бул эмне, кайык кое? Кураштырганга жетишпей калдык да, балдардын ойной турган Сууга? эмеси. Жок, жолдо деле ойной берет. Дөңгөлөгү бар турбайбы? Самокат сыяктуу да. Аябай жакшы экен. Бул бут ооруу эмелерге массажер, массаж кылыпчы. Буну айта бергиле. Бул электрический, бул өзү жүрүп эме кылат да, но ушу ногу менен эле Ошо иштелет. басса, кетти. Ооба, музыкасы бар, баары бар да педаль. Анакей, кызыгып атат бул жигит. Биякта шампундар, үйгө керектүү нерселердин баары бар да. Шампунь ошо, бул деле өзгөчө чыгаргылар да, тиш э, акырын тиши. Посильнее так тишип. Чудага деле бир көңүл буруп кетейик. Унитаз. Порошок. Унитаздыкы. Хорошо? А буларчы? Дайте мы попробуем. Бул витамин Э деген да. А булчу? Бул аромат, үйгө баягы. Ароматизатор. Ароматизатор. Бул капсула, эмеге порошок. Порошоку, шампундар э? Бул кремдер. А, крем. Бул скрабтар, бул денедеги бүттүк кир эмелерди чыгарат да, өзүңүз жаңы көрдүңүз го ошол. Сал мынтип койсом эле, колумда киртим эле, 5.50 болуп кетиптир ошону. Витаминдүү Көрөсүз. шампундар, лечебный шампундар. Бул порошоктор үйгө керектүү. Бул немелер? Автозонтиктер булар. Автозонтиктер. Күндөн коргоочу. Бул жакта мочалка эмелерим бар, баары бар да, оюнчуктар бар бизде. Өзгөчө товар. Өзгөчө. Элде жок товар экен да э? Ооба. Анан бул? Бул веш эмеге. Кийимдер салып коет экен Аркан майда. жерлер да. Носки салып коет аларга. Носки, баардык нерсени салса болот да. Анан мини стиркалар бар, мынакей. Мыналар? Булар. 2500 сом дейт, жакшы экен. Булар кандай жебат ошондо, мини Жакшы. стирка болгондо? Жакшы, носки эмелер жакшы жейт. Анан бул жерде Анан мындай комплекттер экен да. Комплект, мынакей, түрү бар. Бирөөгө мисалы подарок алганга аябай жакшы экен да. Ооба. Алып барсаң, сүйүнүп калат экен э. Баардыгы бар экен комплектте. Косметика сала турган эме, ушундай. Массага сүрмөзү менен. Мындай эме, тиги да ошондой да. Анан могу эркектердики, мык кага турган. Шырпа бериппи же эмне? Жок, мык кагат, мындай темирлерге деле кагат да. А, ошону алып чыкчы, ошону айткандай. Ушуну жакшылап. Жана биз Тик Токтон көрчүк эле го, ошо кантип жетсек деп жүрдүм эле да. Бул жана бетонго деле кирип кетет да, бирдеке карматсаңар, тук тук. Анан жанагы бетонго эмне карматсаңар, темирге эмне карматсаңар, мына бул пистолет ушундай октор экен э. Окторун деле өзүнчө сатып алсаң болот экен, кийин заказ берип. Бул очкизи комплектте экен, 2500 сом. Жакшы нерсе да ушулчу. Жанагы эмне, плинтустарды каккандачы перфоратор колдонбойсуң э, кыскасы, ушул эле жакшы экен. Эми бул жак бетине өтсөк, эми булар идиш аяктар, обычный идиш аяктар. Булар? Булар тамак бышырат мытьеваркалар, казандар электрический, биякта эмальдар, кастрюлька наборлор, бул сковородкалар, биякта набор болуп кетет. Бул жакта эле набор экен, ылдый жагында. Булар бутылкалар, мына жаш балдарга. Ну, бутылка жакшы экен, жана жолдо жүргөндө ичине суу куюп болду, мынтип эле кете бересиң, солуп эле. Ушуну бутылкалар мынакей. Велосипедке. Велосипедке экен. Пончиктер. Немелер, турагыч экен булар? Эме, чопперлер булар. Ушул көп өзүңүздөр да келсеңиздер да болот да, мекен жайды айттык. Майда чүйдөн баардыгы бар экен да, көрсөтүп бир жетишпейбиз да, мындай өтүп кетип атабыз эми кээ бир нерселерденчи. Анан келип көрсөңүздөр болот. Необычный эмне бар эле дагы жана эмне көрдүк эле необычный? Доскалар. Бул айнек сүрткүчтөр э? Бул эме, швабра. Швабралар экен э. Анан мыналар азыр жаңы келди булар. Эмне бул? Булар миксерлер, булар да жакшы качествосу. Анан мындай колонка да сатабыз дейм. Бучу? Микрофон. Клиентти жөнөтө берсин. Мен жана бир неме көрүп калгам да, мындай кружка экен да, аябай жакшы экен. Буну ачасыздар, термоста болуп кете берет экен. Анан батарейка салынат үйүнөчү, кофе куюп туруп, мынтип бассаңыздар, аралаштырып берет да. Чай салып деле, сахар салып койсоңуз деле, чай куюп турчу аралаштырып берет, өтө сонун экен. Анан бир температураны да кармап берет окшойт го булчу, жакшы нерсе экен. Бычактын небир түрлөрү, наборлор экен, салфеткалар. Анан жанагы бир станок көрүп калдым, неме, жакшы экен, түбүнөн неметип берет да, тегиз кылган насадкалар да бар экен да. Ооба, азыр дагы новый эмелер болуп атат да. Бул биттин аппараты, бит тазалайт да. Койчу, өтө майда го дейм э? Ооба, анан эмесине бит толуп калат да, мына азыр. Өзү сороп алабы? Ушундай аппарат да бар. Азыр биттер возвращается боло турго дейм кайра башка, ошо ошолор атайын. Ушуга жакшы, сирке, бүт эмесин тазалап салат. Булар канчадан экен? 1000 сомдон. Жакшы экен, батарейка менен го дейм э? Жок, токко эле сайт, бирок ток урбайт, эчтеке болбойт. Безопасный э, өтө жакшы. Илгичтер жана жабыштырып коет кафелдерге немелер. Башка бул, анан могу крандыкы да келген, эмеге тазалайт да, бул мусор толуп калат го, ошолорду аябай. Могу зубный паста дедиң э? Зубный паста экен, жолдо жүргөндө жакшы экен, чөнтөккө салып койдуң, шык басып мына тишиңди жибересиң, көпкө жетсе керек. Баасы 250 сомбу, ушундай экен да, 250 дейт. Самындар, рексона эмелердин баары бар да. Анан мына бул жерде күзгүлөр бар, и күзгүлөрдүн эмелери баары күйөт. Ой. Күйөт да баары тең. Бул да батарейка мененби? Буну заряддап коет, ушундай күйөт. Күзгүнү кечине неме, фонарик кылып алсаң болот экен э, свет өчсө, өтө жакшы. Соковыжималкалар, булар электрический, шашлык бышырган келген, мынакей, алты эме батат шашлык, и токко сайып эле үйдө эле жасап жей бересиздер да. Бул кофе жасай турган эмебиз бул. Ошондой. Кофе жасап. Кытай бизге жакын болуп, өтө жакшы болду негизи, баардык нерселер чыгып, кыргыздарга керек нерсенин баарын чыгарып турду. Анан бул эмелер. Жанагы э? Манты, эме, карсандар да булар. Бул жана колонка экен, микрофон менен, 1000 сом дейт, өтө жакшы. Канча метрден алып катуу чыгабы үйүнө ошондо э? Жакшы чыгат. Мал базарга алып алыш керек экен сүйлөгөнгө. Бул эмне, күйөөбү, гүл? Бул светильник. Кийимдерибиз да бар. Кийимдер да бар э? Эмеси жакшы, качествосу, комплект 850 сомдон. Эми баарын жетишпей калдым окшойт тарткангачы, анан убакытты созбой, дагы буюрса дагы келет чыгар э, дагы эмне бир товарлар келет. Заказ менен келе берет да. Экранга телефон номерди эле калтырам, анан инстаграм аккаунтту калтырам, ошого кирип катталып, ал жактан да көрсөңүздөр болот эмне товарлар келип атканынчы. Жакшы экен, туугандар. Могуну бир проба кылып көрөйүкпү, жана ой жакта да ушул нерсечи, мочалканын ордуна кетет экен да. Кана, жана колдон, денеден кир чыгара турган неме экен э, мочалканын ордун жумушун аткара турган. Сенен кир чыгат болду экен эми. Чыгат калдым, мына чыгат. Мынакей, кирди чыгарып жиберди уже, өтө жакшы нерсе экен э. Агартып. Агартып да жиберет э, бетке да сонун экен да э. Ооба. Жыты да бир сонун болсо керек э. Карачы, эмне болуп, массаж болуп калдыбы колуң? Бунун баасы канча сом болуп кетти? Бул 250дөн. Көпкө жетсе керек, карачы, кичине эле сыгып алдым. Жетет. Жакшы экен, зыяны жок денеге? Жок, эч кандай зыяны жок, өзүбүз колдонобуз. Ооба, жана мен да колума ушу текшерип көрдүк кирип, анан резко эле чыкты. Эми биз эркек болгондон кийин ушундай экен да ошол. Тети эме видеого тартып атасызбы? Бул жана заряддалат экен, обычный эле, жакшы экен. Дагы бир айланып көрсөтүп коелукчу. Бул мебелдин чехолдору экен, ушундай чехолдору. Бул турагычтар да, жанагындай. Доскалар. Доскалар экен. Эмнеден өткөндүк? Могу да жакшы нерсе экен аябайчы, аябай жакшы нерсе экен. Үйүңөрдө жана жанагындай жок болсо, шкаф жок болсо, ушуну алып койсоңор жеңил да, нары бери көтөрүп жүргөнгө кенен батат экен. Болбосо кийимдерди салып койсоңор, магнит жабышып калат. Бул жана дубалда күйүп турган сааттарды көрдүңүздөр беле? Ошол саат турбайбы? Могу 3D саат деп коет экен, күйүп турат. Точно кылып жабыштырыш керек экен, мен секундтан келе турган го да. Буну эми канча турат эми, жакшы эми? Булар 1000 сом. Батарейка менен? Ооба. Бул эмне менен өзү? Дубалга бүт жабыштырылат да бул. Жакшы өтө, туугандар, өтө жакшы экен. Ушул жака келиңиздер, баардык нерсе бар экен, баардык нерсе. Проба кылып да көрдүк. Мына центрда, Алтын Ордонун жанында эле, ушул жакта. Бул жак болсо акимият болуп коет. Келиңиздер, туугандар. Эми жумуш убактыларын да сурап коеюн азыр. Силер канчадан канчага чейин иштейсиңер? 6га чейин. Канчадан? 10дон 6га чейин. Выходной бар да? Бар, воскресенье. 10дон 6га чейин. Бул эмне, жок эле го жана? Алдейдики да? Жаткызбаса өзү качелентип. Өзү эле өтөрөбү? Мынтип дем алган сайын качель. Өтө жакшы экен да, өтө жакшы. Мейли анда, ишиңерге ийгилик. Рахмат. Ошол жакшы нерсе экен аябай. Каналга катталгыла, жаңы кирип аткандар. Буюрса, бул каналда дагы сонун рекламалар чыгат буюрса.